Сүйүктүү пайдалуу китеп каналынын катталуучулары. Эгер сиздерге биздин эмгегибиз жакса, анда лайк басып, комментарий калтырганды унутпаңыздар. Сиздердин ар бир пикириңиздер биз үчүн маанилүү. Ошондой эле сиздер тараптан болгон ар бир реакция, комментарий болобу, лайк болобу, биздин кийинки дагы жакшы жумушту жасообузга дем күч берет. Урматтуу биздин жалпы угармандар, эгер сизге пайдалуу китеп каналындагы аудио китептер жаккан болсо, анда тааныштарыңыз менен бөлүшүп, жакындарыңызга жиберүүнү унутпаңыз. Бул китептер сиздин жана сиздин тааныштарыңыздын жашоосун жакшы жакка өзгөртөт деп терең ишенебиз. Биз менен болгонуңуздар үчүн ар бириңиздерге терең ыраазычылык билдиребиз. Наполеон Хилл. Мээ кантип иштейт? Аннотация. Наполеон Хилл дүйнөдө эң көп окулган Ойлон жана Бай аттуу китептин автору. Ким ийгиликке жеткиси келсе, ал сөзсүз бул автордун чыгармаларын окуп чыгышы керек. Колуңузда анын мурда кыргыз тилинде жарык көрбөгөн ошондой китептеринин бири турат. Хиллдин бул китеби чыныгы кереметтерди жараткан адамдын жан дүйнө күчүнө таянып жазылган. Биринчи бөлүм. Ар бир адам керемет жарата алат. 4 бөлмөсүнүн алдында жаңы төрөлгөн наристесинин уул же кыз экенин айтышаарын күткөн ата чыдамы кете ары бери баса берди. Ары эшик ачылып, ичкериден 2 медайым чыкты, бирок аны карап да койбостон өтүп кетишти. Артынан дарыгер көрүндү. Бир саамга буйдала түшкөн ал толкунданып турган атага жакындап, кабатырланган үндө сөз баштады. Кирериңизден мурда эскертип койгум келет. Сиз уулдуу болдуңуз, бирок ал кулагы жок төрөлдү. Анын өсүп чыгышынан кымындай да үмүт жок. Андыктан ал эч качан уга албайт. Уулумдун кулагы жок болсо болгондур, деди ал өзүн токтоо кармоого аракеттенип. Бирок бул деген анын уга албасын билдирбейт да. Курулай эле үмүттөнө бербеңиз, кесе айтты доктор. Андан көрө башка салган жазмышты туура кабыл алыңыз. Тагдырдын салганы ушул. Ал дайыма эле биз каалагандай боло бербейт, турбайбы? Медицина тарыхында мындай балдардын бир нечеси белгилүү. Алардын баары дүлөй болуп калышкан. Доктор, мен сиздин медициналык тажрыйбаңызды абдан сыйлайм. Бирок мен дагы дарыгерлик жайым бар. Анткени баардык жагдайларда адамдын канааттануусун кандыра ала турган күчтүү каражат ойлоп тапкам. Аны колдоноордон мурда өзүң каалабаган жагдайды оңдой албай тургандай кабыл алганды токтотушуң керек. Мына азыр дагы ушул жерден туруп, мен уулумдун оорусун кандайдыр бир оңдолбой турган мүмкүнчүлүк катары тааныбайм. Дарыгер унчукпады, бирок анын жүзүндөгү ой айтылбаса да окулуп турду. Байкушум, мен да буга кайгырып турам. Бирок сен башка салган мындай кырсыктан жөн гана буйтап өтүү мүмкүн эмес экендигин жакында түшүнөсүң. Доктор атаны колдон алып, уулу менен аялы өзүн күтүп олтурган палатага жетелеп келди. Көшөгөнү ачкан ал азыр эле өзү айткан буйтоого мүмкүн эмес башка салган жазмышын кадала карай кабыл алып жаткан атага тигилген бойдон ордунда катыды. Мезгил учуп 20 жыл өткөндөн кийин эми башка дарыгер өзүнүн лабораториясынан атып чыгып, күлүмсүрөгөн өңдө колундагы рентген сүрөтүн өйдө көтөрө берип, кубанычтуу үндө бакылдады. Керемет, мен тигил жигиттин башын ар тараптан тарттым, бирок андан бир дагы угуу аппаратын уккан белги таба алган жокмун. Ошентсе да анын угуу жөндөмү 65%га жетерин колдонгон тестибиз көрсөтүп турат. Бул доктор Нью-Йорктук белгилүү отоларинголог эле. Ал эми анын колундагы рентгендик сүрөттүн баардык көрсөткүчтөрү боюнча алиги жигит өмүр бою дүлөй болуп калыш керек болчу. Бирок уулунун кемтигин жаратылыштын оңдолгус катасы катары карагысы келбеген, аны менен келишпеген атанын баарын жасаган аракетинен улам, мындай болгон жок. Мен мындай бүтүмдүн тууралыгына кепилдик бере алам. Анткени ошол кулагы жок төрөлгөн уулунун кемтиги түзөлгүс экени менен келишпеген атанын дал өзүмүн. 9 жыл бою мен убактымдын эң көп бөлүгүн баламдын угуу жөндөмү 65%га жетиши үчүн коротуп, жыйынтыгында ушул кереметти жарата алдым. Бул аракетим уулумдун кадимки бала катары мектепке барып окушуна, андан соң колледжге өтүп, ийгиликтүү студенттердин бири болуш үчүн жетиштүү болду. Бул пайыз баламдын турмушундагы көпчүлүк кулагы керең адамдар туш болгон кыйынчылыктарга учурабоосуна, ыңгайсыздыктарга,
кабылбай кадимки жарандарча өмүр сүрүүсүнө жетиштүү болду. Бул керемет кантип жаралды? Аны ким же эмне, кандай жол менен ишке ашырды? Кулагы жок төрөлгөн баланын угуусун өнүктүрүп, нормалдуу адам катары жашашына эмне жол берди? Ушул эле суроо отоларингологко берилди. Ал мындай деп жооп берди. Баланын аң сезимине орногон атанын психикалык күчтүү таасири организмге баш сөөктүн ички түзүмдөрү аркылуу мээ менен байланышкан нерв системасы сымал тутумду жаратууга түрткү берип, сөөктүн өткөрүмдүүлүгү аталган кубулуш аркылуу баланын угуу жөндөмүн калыптандырган. Буйруса китеп окуп бүткөн убакта сиз баланын дүлөйлүктөн сактап калган кереметтин чыныгы маңызын түшүнүп, сырын толук ачасыз деп үмүттөнөм. Китепти да ушул максатты көздөп жаздым. Бала кезимде алгач сезгенимден бери бул керемет мени колдоп келе жатат. Ал мага көп адамдар күрөшсүз багынып берген коркунучтан, күмөндөнүүдөн, түркөйлүктөн жана жакырчылыктан адамдын 4 душманынан кутулууга жардам берди. Көп адамдар бул кереметтин арты менен жашоосун өзгөртсө болоорун билишпейт. Анын чыныгы мазмунун башкалар туура психологиялык маанайга келмейин түшүндүрүүгө мүмкүн эмес. Ошондуктан бул маанини аңдагандан мурда силер ушул китепти окуп, анын бардык бөлүмдөрүн талдап чыгышыңар керек. Биринчи бөлүмдө бир нече так-таасын туюнтмалар келтирилет. Бирок булар негизги сырды ачууга жана сиздин каалабаган жашоодон баш тартууңузга жетишсиздик кылат. Бул сыр тыкыр жана терең изилдөөгө татыктуу. Анткени аны таануу менен сиз көптөгөн жакшылыктарга жетесиз. Тиш доктурлар менен хирургдардын алдындагы сестенүүлөр баш болгон көптөгөн коркунучтардан арыласыз. Бул китепти окуп жаткандагы психологиялык маанайыңызга ал сырдын качан, кайдан ачылаары көп жагынан көз каранды. Ошондуктан келгиле, жакшы ойдун күчтүү дареметине көз жүгүртүп, талдап көрөлү. Эгер сен психологиялык маанайыңды көзөмөлдөй алсаң, анда жашооңо таасир эткен кандай табияттагы тынчсыздануу жана коркунуч болсо да көңүл жайгара аласың. Психологиялык маанайдын маанилүүлүгү. Келгиле, биздин жашообузда психологиялык маанай кандай роль ойноорун талдап көрөлү. Ошондой кылсак гана биз анын маанилүүлүгүн түшүнөбүз. Биз маанайыбыз жакшы же жаман экенине жараша адамдарды өзүбүзгө тартабыз же оолактатабыз. Мындай учурда кайсы вариантты тандап алаарыбызга толугу менен өзүбүз жоопкербиз. Психологиялык маанайдын жакшы болуусу ден соолугубузду чың кармаш үчүн маанилүү. Бул бардык дарыгерлерге белгилүү. Алардын көпчүлүгү бейтаптын айыгууга болгон көңүлдөнүүсү бардык дарылар менен медициналык иш-аракеттерге караганда жогору турарын ачык эле моюнга алышат. Коркуп, тынчсызданып, күмөндөнүп сыйынуу жакшы натыйжаларды бербеси бактан бери эле белгилүү. Ошол эле учурда чыныгы ишеним коштогон сыйынуу сөзсүз түрдө өз жемишин берип, ийгилигин алып келери далилденген. Кан жолдо учуп бараткан автоунаанын айдоочусунун маанайына анын каалаган жерине аман эсен жетиши же кырсыкка учурап, өзүнүн да бөлөктөрдүн да убалына калаарына көз каранды. Жөн жерден көпчүлүк автокырсыктар ачуулуу, көңүлү жайында эмес, мас айдоочулардын күнөөсүнөн улам жаралбайт. Ал тургай адамдын психологиялык маанайынан жашоодо көңүлү жай, жыргап өмүр сүрөрү же айласыз күн көрүп, жакырчылыкта жашап өтөрү көз каранды. Психологиялык маанай бул сооданын да негизи. Мында кандайдыр бир товар сатаарыңар же кызмат көрсөтөөрүңөр маанилүү эмес. Кабагы карыш түшкөн жаман ойлуу адам эч качан соода иштеринде ийгиликке жете албайт. Бул гана эмес, ал сатууга буйртма кабыл алса да соодасы жүрбөйт. Келишим бир гана сатуу менен аяктайт. Товарды чекене саткан дүкөндөрдөгү кардардын канааттануусу таптакыр кызыктырбаган сатуучуларды байкап жүрсөңөр керек. Психологиялык маанай силердин ийгиликтериңерге, жашоодогу ордуңарга, байланыштарыңарга жана келечек муундарыңардын бактысына салым кошооруңарга байкалаарлык таасир этет. Көбүртүп жабыртпастан башкача айтканда, психологиялык маанай бүт бардыгына таасир этет. Бул хирургиялык операция учурунда же тишти даарылатып жатканда эс акылды коркпоого туурулаган арганын өзү деп түшүнсөк болот. Кийинки бөлүмдөрдө силер аны колдонуунун ар түрдүү варианттары менен жакындан таанышасыңар. Кээ бирөөлөр биздин өмүр бою карманган маанайыбыз өлгөндөн кийинки абалыбызга да таасир этерине ишенишет. Бул теориянын аныктыгын далилдеген эч кандай бекемдөөлөр жок дечи, бирок ал талашсыз түрдө акылга сыяры көрүнүп турат.
Акыры келип психологиялык маанайдын адамдагы өзүн өзү көзөмөлдөй билүү артыкчылыгын жаратаары баарынан ынанымдуу көрүнөт, маанилүү туюлат. Биз башка адамдардын оюна таасир эте албайбыз жана жашообузга кетип жаткандарды көзөмөлдөй албайбыз. Бирок биздин көңүлгө келген ар бир ойду көзөмөлдөй ала турган өзгөчө мүмкүнчүлүгүбүз бар. Бул мүмкүнчүлүк биз өз алдынча ойлоно билгенден тартып, өмүрүбүздүн акырына чейин карманганыбызда болот. Бул биздин жашообузга таасир эткен факторлордун ичинен эң башкысы жана эң маанилүүсү. Ар бир кишинин өз ойлоруна көзөмөл жүргүзүү жөндөмүн берүү менен жаратканыбыз анын баасыз белек катары тартуулаганы талашсыз. Албетте, мындан башкача кандай болмок эле? Анткени ой жүгүртүү бул өз өмүрүңдү пландаштыруунун жана аны өзүң билгендей жашоонун жападан жалгыз ыкмасы болуп саналат. Айтылуу акын Уильям Хенли төмөндөгү саптарын жазганда дал ушул жөнүндө ойлонсо керек. Мен өзүмдүн тагдырымдын өкүмдарымын. Мен жан дүйнөмдүн капитанымын. Биз чындап эле өз тагдырыбыздын башкаруучусу боло алабыз. Бирок психологиялык маанайдын эсебинен өз ой жүгүртүү жөндөмүбүзгө канчалык ээлик кыла алсак, кандайдыр максатка жетүүгө өзүбүздү ошончолук күүлөй алмакчыбыз. Жакшы же жаман маанайдын туураланышы. Бир гана жакшы маанай биздин күнүмдүк күч-аракетибизди аныктайт. Анда эмесе келгиле, ал эмнени сунуштаарын, кантип аны жаратыш керектигин жана анын жардамы менен каалаганыбызга кантип жетээрибизди караштырып көрөлү. Жакшы маанай көп кырдуу, анан абдан арбын варианттуу. Алар жашоонун ар кыл учурлары менен кырдаалдарына жараша колдонула бермекчи. Бул биринчиден кандай учур болбосун, ал тургай терс жагдай жаралса да жан дүйнөнү жай алдыруучу мүмкүнчүлүк катары кароо болуп саналат. Мында баардык жол болбостуктардын, кыйроолордон жана кыйынчылыктардан жакшылыктын бүдүрүн табуу көнүмүшү, алардан кандайдыр бир пайда көрүү өнөкөтү болуп саналат. Бир гана жакшылыкка күүлөнгөн адам жол болбостуктан мындай баалуу данды көрөт жана сабак ала билет. Психологиялык маанай бул каалаганыңды көңүлгө түйүү, каалабаганыңды кайчылаш өткөрүү. Көптөгөн адамдар башынан эмне өтпөсүн, кандай окуяга кабылбасын коркушат, сана аркашат жана тынчсызданышат. Бирок алардын баары магиялык жол менен турмушта башына келбей койбойт. Баарынан таң калыштуусу, мындай адамдар ийгиликсиздикти өзлөрүнүн жаман маанайы менен чакырып алышат да, көп учурларда башкаларды күнөөлөшөт. Биздин аң сезимибиз ой санаабызга жараша окуяларды болтуруу жөндөмүнө ээ. Кедей катары ойлонсоң, өмүр бою жакырчылыкта жашап өтөсүң. Бай сыяктуу ойлонсоң, байлык менен камсыз болосуң. Тартылуунун универсалдуу мыйзамы боюнча адамдын ою дайыма өзүнүн табиятына жараша формага ээ болот. Жакшы маанайды кармануу бул кабылган кыйынчылыктардан өз күчүң менен мүмкүнчүлүктөрүңдү сыноо жана жагдайдын үстүнөн көзөмөлдөөгө жетишүү болуп саналат. Бул үчүн ал тургай абдан жагымсыз шарттарда да ага тете жакшылыктын үрөөнү издеп табуу жана аларды туура пайдалануу талап кылынат. Качан гана көйгөйлөргө акыл эстүү мамиле кылганда, эмнени жетектеш керектиги жана эмнени башкарганга болбой турганы өзү эле көрүнөт. Жакшыны карай күүлөнгөн адам көзөмөлдөөгө боло турган көйгөйлөрдү чечүүгө умтулат. Ал эми баш бербей турган маселелерге психикалык абалда таасир этүүгө өзүнө жөн гана жол бербей коет. Көңүлгө жакшы ойлорду алып жүрүү башкалардын алсыздыктарын жана бөлөк адамдардын ой жүгүртүү жөндөмүн терс таасирлерге алдырбастан кабыл алууга жардамдашат. Бул учурда көздөгөн максатыңдын тууралыгына жана ага жетүүгө жөндөмүңдүн бардыгына толук ишенип, колуңдан келишинче аракет жасайсың. Мындай көңүлдөнүү алган милдеттемең менен чектелбөөгө жол берип, чыныгы шыктануу, рахаттануу жана сүйүү менен бул дүйнөнүн жакшыртууга киришесиң. Бул азгырыктуу урмат сыйга же кандайдыр бир айыптоолорго кылчактабастан алдыга койгон максатка мүмкүн болушунча умтула билүү болуп саналат. Бул адамдардын сизди туура жолдон чыгара албай турган анча жакшы эмес сапаттарына, абийирсиздиктерине карабастан, алардын жакшы жактарын издөө жана табуу көнүмүш болуп саналат. Бул күчтүү сезимдерге алдырбоо максатында эрктим ашыктыруу, сабыр кармоо менен өзүңдү башкара билүү көнүмүшү болуп саналат. Бул баардык жагдайларды, жагымдуу, жагымсыз учурларды туура кабыл ала билүү, жашоонун жакшы жагын таба билүү жана ошондой эле кайчылаш учурларда акыл эстин сергектигин сактай билүү жөндөмү болуп саналат. Бул
чексиз акыл менен түшүнүктөрдүн зор мүмкүнчүлүктөрүн таануу, ишенимдин улуу максаттарга жеткиришине ишенүү, жакшы ой максаттардын арты менен миңдеген араккеч аял-эркектер араккечтердин жакшыруун клубуна киришип, араккечтик илдеттен арылышкан. Ошондой эле бул ыкма тамеки чегүү, жаман адатын жеңүү күрөшүн өзөгүндө турат. Ойдун жакшылыкка туурууланышынын баардык түрлөрү кандай максатка багытталса да жарайт. Буга коркунучтун баардык түрлөрүн жеңүү дагы кирет. Адамдын баардык жакшы-жаман көнүмүштөрү, аңдап-аңдабай кетирген кемчиликтери психологиялык маанайдын эсебинен бир бүтүн болуп калыптанат. Андыктан анын жардамы менен ал тургай зыяндуу көнүмүштөрдөн жана эң жагымсыз жагдайлардан пайда табууга болот. Маанайды жакшы ойлорго туурулоо бул акыл эсти, башкалардын жардамысыз, тоскоолдуксуз көзөмөлдөө укугун колдоно билүүнүн бирден бир жолу. Ал тургай бул маанай кайсы чөйрөдө болсо да олуттуу көйгөйлөрдү өнүгүүнүн жаңы тепкичине көтөрүү мүмкүнчүлүгүн жарата алат. Психологиялык маанай жугуштуу, ал сөздүн, белгинин же аракеттин көмөгү жок эле бир кишиден бир кишиге телепатиянын жардамы менен өтө алат. Биздин тамак жегендеги маанайыбызга жараша ашказанга барган азык бат сиңет же аш боло албай көпкө туруп калат. Ал эми терс ойлуу, жаман маанай тамак сиңирүү системабыздын иштен чыгаруу кесепетине ээ. Адамдын сөздү кабыл алуусу көп учурларда анын мазмунуна эмес, сүйлөп жаткан адамдын маанайынан көз каранды. Жазуучунун психологиялык маанайы жазган сүйлөмдөр аркылуу окурманга өтөөрү акыйкаттыкка жатат. Маанайы туура даярдалган адамга ал тургай сүйүктүү адамдын өлүмүн угузуу терс натыйжаларды, өтө терең кайгырууну алып келбейт. Психологиялык маанай жашоонун 4 айрылыш жолдорунун кесилишиндеги эки ачмалуу эшик сыяктуу. Ал адамды көңүл чөктүлүккө алып барат же ийгиликке жолуктурат. Бул анын кайсы жагынан келгенинен көз каранды. Азаптын баары көпчүлүк аны көп учурларда башка тарабынан ачканынан улам жаралат. Бейтап даарылануу учурда көңүл оюн жакшыга же жаманга туурулагандыгына жараша кесипкөй дарыгерлерден жардам ала алат же кандайдыр бир кыйынчылыктар менен кагылышат. Мисал келтирилген окуяларды карап туруп, эмне үчүн психологиялык маанайга баары көз каранды экендигин түшүнсө болот. Анткени биз топтогон баардык тажрыйбаларга ал таасир этет жана биздин толук көзөмөлүбүздө турат. Маанайды кантип башкарса болот? Психологиялык маанайды башкаруу каалоо менен шыктануудан башталат. Буга чейин эч ким шыктануусуз кандайдыр бир ийгиликке жеткен эмес. Ал канчалык күчтүү болсо, маанайды көтөрүү ошончолук жеңил болот. Психологиялык маанайды жетектөөгө кандай факторлор таасир этет? Биринчи, кандайдыр шыктануудан улам максатка умтулткан, аракеттенүүгө азгырган күчтүү каалоо. Адамды шыктандырган 9 негизги жүйө тууралуу 7-бөлүмдө окугула. Экинчи, жыйынтыктуу максаттарды аң сезимдүү түрдө тандай билүү жана күнү-түнү ойдон кетпеген, эстен чыкпаган, аларга 8 коштоочуну же башка техникалардын жардамы менен жетүү. 8 колдоочуну 4-бөлүмдө баяндайбыз. Үчүнчү, жаман ойлордун таасирине кабылбаган жана пайдалуу максаттарга демдендирген адамдар менен баарлашуу. 4-чү, өзүңө өзүң сунуштоонун жардамы менен акыл эс, жакшы ойлорду жан дүйнөгө орнотуп, алардын кайда багытталаарын аныктайт. 5-чи, өзүнүн артыкчылыктарын таануу, көзөмөлдөө жана ага акыл эсти багыттоо. 6-чы, уктап жатканда ички туюмга кандайдыр бир жүйөнү орнотуу. Мындай жүйөнү 6-бөлүмдөн таба аласыңар. Америкалыктардын жашоо образы, биздин эркин ишкерлердин кайталангыс системасы, ошондой эле жеке эркиндик сыяктуу биз сыймыктангандардын баары, биз бир сөз менен айтканда, кандайдыр бир маселелерди чечүүчү максат кылган адамдардын психологиялык маанайы болуп саналат. Америкалыктардын жашоо образындагы өзгөчөлүктөрдүн катарындагы биздин мыйзамдар жана мамлекеттик механизмдер адамдын өз психологиялык маанайын көзөмөлдөө укугун коргойт. Дал ушул жагдай америкалыктардын жашоо образын жана эркин ишкерликтин укмуштай сонун системасын түзгөн улуу лидерлердин бизге тартуулаган. Эң кызыгы, дайыма жакшы маанайда позитивдүү жүргөн адамдар гана лидер боло алышкан.
Bir гана жакшы ойду кармануу Томас Эдисонго 10 000 жолку жол болбостукту жеңип, электр жарыгын ойлоп табууга жол ачкан. Бул электрдин улуу доорунун башталышына жол ачып, анын жыргалын азыркыга чейин пайдаланып жатабыз. Генри Фордтун акыл оюн жакшыга күйлөөсү биринчи автоунааны долбоорлоп жатканда демдендирип турган. Мындан соң ал өзүн гана байытып тим болбостон 10 миллиондогон аял эркектерди жумуштуу кылган зор өндүрүштүк тармакты түптөгүдө алга сүрөгөн. Эндрю Карнеги көңүлүн жакшы ой-мүдөө менен күйлөөнүн жардамы менен жардылыктан чыкмак тургай толук бир тармакты түптөөгө, бул болот өндүрүшүнүн улуу дооруна жол ачып, азыркыга чейин биздин экономиканын маанилүү бөлүгү болуп келет. Махатма Ганди өзүнүн жакшы ойлуу маанайын басыңкы, пассивдүү каршылык кылуу деп атаган. Акыл эстин мындай абалы ага Индияны көптөгөн кылымдар бою эзип келген Британ үстөмдүгүнөн куткарган жана өлкөнүн эки жүздөй жаранынын аң сезимин жамааттык акылга бириктирген. Алар биргелешип, басыңкы каршылык кылууну толуктап, натыйжада бир дагы жоокердин өмүрүн кыйбай туруп, эч бир ок атпастан Индияны Британ империясынын эзүүсүнөн куткарган. Дүйнөдөгү эң узун көпүрөнү куруу техникалык жактан мүмкүн эместей болуп турса да, Алтын дарбазанын куруучуларына анын ийгиликтүү ишке ашырууга бир гана оң маанайлуу, позитивдүү ишеним жардам бергенинен күмөн жок. Лидерлик жөнүндө же чоң жетишкендик тууралуу кеп кылынып жаткан кайсы кесип, кандай тармак болбосун, биринчи орунда психологиялык жакшы маанайдагы аракет туруп, ал бул жерде негизги ролду ойноору айтылат. Ийгиликти карай күйлөнгөн ачык көңүл, бул бардык үмүттөр, кыялдар менен ынанымдар бириктирилген жакшы жыйынтык, бийик ишеним. Бир гана ишеним бизди чексиз акыл эстин күчүнө ээ кылат. Ага бир гана жакшы ойго көңүлүн туурлап жүргөн, аны сактай алган адам ээ болот жана натыйжалуу колдоно алат. Эң негизгиси, жакшыга гана ниеттенгенди, оң ойлорду гана ойлогонду үйрөнүү керек. Ошондо ким кандай максатты көздөбөсүн жете алат. Бул үчүн кандайдыр зор каражат да, чоң түйшүк да талап кылынбайт. Кандай чындык акыл эсти байытып, бактыны карай бараткан жолдогу тоскоолдукту жеңүүгө кантип жардам берерин кийинки бөлүмдөрдө окугула. Окуу учурунда акыл эсиңерди толук ачкыла. Ошондо гана шайкештик, коркунучсуздук жана жан дүйнөнүн тынчтыгы үчүн талап кылынгандын баарына ээ боло аласыңар. Кийинки бөлүмдөрдө улуулукка жетип, көзү тирүүсүндө эле уламышка айланган адам менен таанышасыңар. Анын атын окууруң менен алдын белгилеп, өзүнчө бетке жазып кой. Анткени эми өмүр деген кыска убакыттын өтө турган планетада ушул ирмемден баштап ал сыяктанып алдыңа жаңы максат коесуң. Кийинки бөлүмдөрдө мен хирургиялык жана стоматологиялык даарылануудан коркпоого, акыл эсти кантип даярдаш керектигин баяндайм. Бирок ага чейин операция сыяктуу кыйынчылыктуу кырдаалдардан жаралган тынчсызданууларды жеңе билип, колдонуу, кабыл алуу боюнча көрсөтмөлөрдү силер менен бөлүшмөкчүмүн. Экинчи бөлүм. Кереметтер талаасына саякат. Бир топ убакыт мурда өз өмүрүмдүн белгилүү күндөрү жазылган мезгилдин улуу китебине көңүл бургам. Анда мен баш тарткан зыяндуу жана керексиз оокаттар деген тема коюлган беттен байлыктын баарын берчү булагын тапкам. Бул тууралуу ушул китепте баяндайм. Эмне үчүн мен алар тууралуу баяндоону көптөн бери артка жылдырып келдим. Чындап изилдөө жүргүзгөнүмдө мага жооп өзүнөн өзү эле келди. Ишти баштардан мурда мен жалгандан тумандаган, жан дүйнөгө бекем ордогон түшүнүктөрдөн арылып, чыныгы адамдык байлыкты таанып, турмушту туура талдап, баамдагандай аны ичинен карагыдай болуп руханий жактан өсүшүм керек болчу. Өспүрүм кезди эс тарткан чакка алмаштырып, акылмандыкка ээ болушум керек эле. Мезгил китебинин барактарын акырын ачып жатып, эгер акыл эс менен мамиле кылса, табияты менен максатын аңдаса, ар бир жол болбоодон, терс жагдайдан жана азаптан пайда тапса болорун таң калуу менен түшүндүм. Качан гана өткөн чактагы эң жагымсыз учур деп эсептелген, ал тургай тагдыр кыйратуучу деп белгилеген кыйын кырдаалдарды талдап чыкканымда, алар менин азыркы баалуулуктарымдын түптөлүшүнө түрткү бергенин түшүндүм.
Мезгилдин улуу китебин окуп жатып, мен баардык жол болбостуктарды, кетирилген каталарды, чоң жакшылыкка айланткан ыкманы ачтым. Бул мага мурда белгисиз болчу. Ушундан соң өз жашоосунда дээрлик 40 жыл бою адашкан мен сыяктуу жан дүйнө тынчтыгына умтулганы менен, караңгылыктан жол таба албай жүргөндөр үчүн ушул китепти жазгандан башка арга таба албадым. Алдымда көп сандаган коркунучтуу жана керексиз идеяларды кайра иштеп чыгуу түйшүгү турган. Бирок ийгиликке жеткендердин жашоо турмушун ушинтип окуп үйрөнүү аркылуу гана бул максатым орундаларына бекем ишенгем. Эндрю Карнегиден мен бүткүл дүйнө жүзү боюнча биринчи түзүлгөн чындап эле иштеп кете алган ийгилик философиясын алдым. Ал аркылуу ошол кездеги 5000ден ашык ийгиликтүү адам менен тааныштым. Албетте, алардын жетишкендиктерин бааладым. Бул атаандаштыктуу дүйнөдө өз ордун издеп жүргөндөр үчүн билимдин пайдалуу булагы катары жогору койдум. Бул жалган ишеним өткөндө калды. Бара-бара мен ийгиликтин улуу мыйзамы бир гана байлар менен белгилүүлөргө эле эмес, жардылар менен басынтылгандарга да жеткиликтүү экенин түшүндүм. Бул чындыкты мен түшүнүктүн түпкүрүндө төрөлгөн, кара тер төгүп жатып гана күнүмдүк нанга жеткен бир сабатсыз кара терилүү адамдын таржымалы менен таанышкан соң аңдадым. Бул өмүр баянды терең изилдедим. Сын көз менен карадым жана ал адамдын ушундай кыска убакыттын ичинде куурал турмуштан жыргал жашоого кантип өткөнүн кумарлануу менен билгим келди. Аптаптуу күн алдымда кетмен чаап келаткан киши пахта жөөөгүн аягына чыкканда маңдай терин сүргүчө кетмен сабына үбөктөй берип сүйлөндү. Жараткан, эмне үчүн ушунчалык көп иштегенимдин акысына уктаганга баш калка, өзөк жалгаганга гана жеткидей азык алышым керек. Анын нараазылыгы жоопсуз калган жок, бирок бир катар окуялардын болуп өтүшүнө шарт түзүп, муну уккан миллиондогон адамдардын жашоосу жакшы жагын өзгөрттү. Мен бул кишинин таржымалын ушул бөлүмдүн баш сөзү катары тандап алдым. Анткени ал ким материалдык байлыкка умтулса же жан дүйнө тынчтыгын издесе жана жагымсыз кырдаалды жеңүүнү кааласа, ошого жакшы үлгү болуп бере алат. Мен көрсөтмөлөрүмдүн эң соңун чагылдырып турат. Бул адамдын тагдырын туулган жери жана денесинин өңү алдын ала аныктагандай сезилет. Бирок башына кокус келген суроодон улам, ал биздин жашоодогу улуу кереметтин ишке ашышына себепкер болуп, ал тургай университетти бүтүргөн адамдардын да түшүнө кирбеген бийиктиктерди багындырды. Бул суроо аны жеке ийгиликке жетүүнүн биринчи ынанымы, максатты аныктоого алып келди. Мунун артынан ага жетүүнүн планы түзүлдү. Анын максаты мурдагы сайда саны жок, бирөөдөн турмушта маанилүү орду бар, баарына жеткен адамга айлануу, өңүнүн каралыгына, туткан динине карабастан чоң ийгиликке жетүү болчу. Ушундай адамдын жашоосун чагылдырган менин китебимдин арты менен ар бир окурман өз ишин ачып, ийгиликке жетет деп ойлойм. Ал киши суроосуна жооп алары менен өзүн адам денесиндеги Теңир же жараткандын насаатчысы, жер жүзүндөгү баардык адамдардын ичинен жалгыз гана өзү тирүү Кудай сыяктанган өзгөчө абалга келе алды. Андыктан ал максаттары тууралуу ким эмне айтпасын, башкаларга абдан тоскоол болчу өксүк сезимине эч качан жан дүйнөсүн бийлеткен эмес. Мындай оюмду уккан соң шашылыш бүтүм чыгарардан мурда мага бул адамдын өз максатын кубалап канчалык алыс кеткенин кыскача айтып берүүгө жол бергиле. Анан аны айыптабооңуздарды суранам. Андан көрө мындай бийиктикке жетиш үчүн ага кандай күчтөр жардам бергени тууралуу ойлонгула. Бул адам өзүнө Divine Ата деп аталган абдан таасирлүү лакап атты тандап алып, көп өтпөй миллиондордун, анын ичинде АКШнын баардык штаттарында жашаган ак өңдүү адамдардын, ал тургай чет өлкөлүктөрдүн дагы жогорку кадыр баркына татыктуу болгон. Divine Ата динге тиешелүү адам. Жөнөкөй мааниде укмуш, сонум, англисче Divine, Кудай, Теңир котормочунун түшүндүрмөсү. Divine Ата өзүнө курмандык катары которулган зор акчаларды айландыра алды. Rolls-Royce унаасы менен жүрүп, кайсы шаарга барбасын өзү курдурган мейманканаларына жайгашат. Ага каякта болбосун жайлуу орундар даяр. Бул адамга рассалык үстөмдүктүн тиешеси жок эле. Анын арабадан баштап кийим-кечеге чейин салынган дүкөндөрдө, ресторандарында, көп тармактуу уюмунда, ишканаларында волонтерлор өз эрки менен иштешчү. Divine Атанын байлыгы башка адамдарга канча пайда алып келгенин азыркы кырдаалда андай деле маанилүү эмес. Мен аны жөн жерден мактай бергим келбейт.
Ошентсе да, автор катары ой жорусам, мындан Дивайн атанын башынан кокусунан өткөн керемет тууралуу, аны рассасына, терисинин өңүнө жана билиминин жоктугуна байланышкан басынуу менен бут тосуудан куткарып, эң бай адамга айланткан кереметтин табияты жөнүндө окурман терең ойлонушу керектигин кашкая көрүнүп турат. Бул маалымат силерге Дивайн атанын туураш үчүн берилип жаткан жок. Мейли дин болсун, мейли башка тармак болсун, өзүңөрдүн дүйнөгө кызмат кылууга андан ашышыңар үчүн айтылып жатат. Ошондой эле силер аны жашооңордун кыйын учурларында колдоно аласыңар. Дивайн атанын байгерчиликке жетүү сыры мен үчүн ачылыш болгон эмес. Мен муну 40 жылдан ашык изилдедим жана бул сыр илим жана ийгиликтин түзүш үчүн иштеп жүргөн учурумда 10 миңдеген америкалык белгилүү адамдардын ийгилик менен камсыздаган. Алардын арасында Генри Форд, Томас Эдисон, Александр Белл, Вудро Вилсон жана Уильям Тафт сыяктуу адамдар бар. Улуулугунда күмөн жок бул адамдардын тагдырын изилдеп жүрүп, мен бир кызык жагдайга кезиктим. 2-3 кишиден башка бардыгы мындай ийгиликке кандай күч жардам бергенин билишет экен. Алардын көпчүлүгү Дивайн ата баш болуп, өз учурунда ал кереметке жөн гана кокусунан урунуп калышыптыр. Дивайн ата сыяктуу артынан 30 миллион, жок эле дегенде 1 миллион жанды ээрчиткен адамдардын укмуштуудай ийгилигин изилдегендер, алар кандайдыр магиялык тартуу күчкө ээ экенин байкабай коюшпайт. Эриже сыяктанган чындык боюнча өз пайдасын ойлогондор менен ачкөз сараңдар мындай касиетке ээ боло алышпайт. Каржылык байгерчиликтин сырын дене оорусу менен жагымсыз кырдаалдан сабак алгандар жакшы өздөштүрө алаарын дагы бир жолу белгилеп айтып койгум келет. Ушул жана кийинки бөлүмдөрдө Дивайн атанын каржылык ийгиликтерин камсыздаган керемет тууралуу эле баштан аяк айтып бербестен, жер жүзүндөгү ар бир адамды колдогон башка сырдуу күчтөр тууралуу көп кеп салам. Алардын сыры дээрлик ачылбаганы менен адамдар аны абдан сейрек колдонушса да, дал ушулар биздин жан дүйнөдө тынчтыгына, байлыкка жана молчулукка жеткирет. Тизмедеги кереметтерди эгер бийик деңгээлдеги кенч деп атасам, муну менен тааныштыгы бар 10 миллиондогон адамдардын ичинен 1-2 гана мени менен макул болушпайт. Ошондо да бул 10 миллиондун бирине эмдигиче Эдисон, Форд же Дивайнга жолуккандай, ал керемет кезигип, муну өз жашоосун жакшы жагына өзгөртүш үчүн колдонду болуш керек. Кереметтер талаасына саякат жасаганда Дивайн атаны эмне деген керемет жакырчылыктан алып чыкканын, байлык алып келгенин жана аларды кантип жөндүү пайдаланганын билип кубанасыңар. Эгер бул суроого ушул бөлүмдө жооп таба албаса, анда кийинки бөлүмдөрдө табасыңар. Анткени жан дүйнө тынчтыгына жана байлыкка жетүү боюнча билгенимдин баарын жакшылап баяндап берем. Дивайн атанын ийгилигин баштан аяк талдап чыгып, түшүнүүгө жардам бериш үчүн төмөндөгү бир нече кошумчалоолорду келтирем. Биринчи, ал өзүнүн кайра жаралуусу үчүн жерди, убакытты өзү тандап алып, аларды өзү көзөмөлдөгөн. Экинчи, жакырчылыктан чыгууга эч ким жардам бербеген, кедейчиликтен, түркөйлүктөн баш тартууну, аларды байлыкка, кемеңгерликке алмаштырууну эч ким сунуштабаган. Ушул сап абдан маанилүү. Анткени бул билимсиз адам эмне кылса да, аныкындай акыл эс, интеллектиси бар ким болбосун муну кайталай алат жана кандай тармак болбосун аткарып жетишет. Бул адамга байлык алып келген ыкма башка жагымсыз кайсыл кырдаал болсо да ошондой эле пайда түшүрө алабы? Бул адам менен анын АКШда жашаган, ошол эле укуктарга ээ рассалашынын айырмасы канчалык? Бул суроого итке минген жардынын жомоктогудай байга айланткан, өз милдетин так аткарган керемет жооп берет. Ушундай эле жол болуу керемети Генри Фордко, Томас Эдисонго жана Эндрю Карнегиге өзүлөрү тандаган тармакта укмуштуудай бийиктикке көтөрүлүүгө жардам берген. Дал ушул керемет адам жашоосун байлык чөйрөлөрүндөгү ийгилик үчүн жооп берет. Висконсин штатындагы Форт Аткинсон кыштагына жакын жайгашкан кичинекей ферманын ээси Майло Джонс өзүнүн 2 бутунан майыптыгына карабастан ушул кереметтин арты менен миллионер болгон. Менин эң көп сандагы шакирттерим чечилбеген көйгөйлөрүн жайгаштырып кереметтин арты менен гүлдөө өнүгүштү. Алардын социалдык тепкичтин кайсы баскычынан болбосун, кайсы ишкерликтен болсо да, баардык кесиптерден дүйнөнүн дээрлик баардык булуң бурчунан кезиктиресиң. Мына ошондуктан мен ушул жерде көрсөткөн мисалдар мен 40 жылдан бери жүргүзүп келе жаткан изилдөөлөрдүн
чын экендигин тастыктайт. Доктор Фрэнк Кейн Чикаго штатындагы кичинекей чиркөөдө посттук кызмат аткарчу. Анын айлыгы жашаганына араң жетчү. Мага шакирт болуу менен ал гезитке өзүнүн осуяттарын чыгара баштап, жылына $75,000 кирешеге ээ болгон. Мунун баары биз жашоодо кабылган физикалык оорунун коркунучунан, айла кетүүдөн арылганыбызга кандайча тиешеси бар? Адамдарга каржылык бардарчылык алып келген нанымдар кантип стоматологиялык кычкач менен хирургиялык бычактын көргөндөгү коркууну жеңүүгө жардам берет? Чыдамкайлык. Кереметтин маңызын түшүнүүңөрдөн мурда аң сезимди ачып коюп ойлонуп окугула. Ошондо гана биздин башыбызды уялаган ушул жана башка суроолорго туура жооп аласыңар. Эгер муну азыр эле түшүнгүңөр келип чыдабай баратсаңар, анда абдан кичинекей кезимде башымдан өткөн окуяны айтып берейин. Ал менин анда көңүлүмдүн түпкүрүнө чейин аябай таасирленткен эле. Чоң атам тоок кепенин чаң кир баскан тамандыргына жүгөрүлөрдү чачып, үстүн сама менен жаап койчу. Качан андан мындай татаалдаштыруунун себебин сураганда, ал мындайча жооп берген эле. Мунун эки себеби бар. Жөжөлөргө жүгөрүнү табыш үчүн саманды тытмалаганга туура келет. Бул үчүн алар оору баштары керек. Ал эми оору баш үчүн кыймыл зарыл. Экинчиден, менин катып койду деген жөжөлөр жүгөрүнү табышканда өзүлөрүн кандай гана бактылуу сезишет. Келгиле, эми маанилүүлөрүнө өтөөрдөн мурда түшүнүү зарыл болгон, толук аңдай турган, анча мааниси жок кереметтерди талдап көрөлү. Кийинки бөлүмдө жашоонун жакшы жакка өзгөрүшү андан башталса да, көпчүлүк муну аз эмес учурларда туура эместик катары кабыл алган кереметтер жөнүндө сөз болот. Үчүнчү бөлүм. Биринчи керемет. Өзгөрүү аркылуу өнүгүү. Жашоонун кереметтеринин тизмесин дайымкы өзгөрүүлөр баштайт. Бул тизмедеги эң маанилүү бөлүм болгондон эле эмес, аларга биз көп учурларда каршылык кылганыбыз үчүн дагы ушундай. Ошол эле учурда бул табигый мыйзам ченемдүүлүктөн баш тартуу, адамдык кыйналуулар менен жол болбостуктардын башкы себеби. 20-кылымдагы биздин жашоо образыбыздагы өзгөрүүлөрдөн улам цивилизациянын баардык учурларынан да арбын ойлоп табуулар ишке ашкан. Алардын ичинде автоунаа, телефон, радио, телевидение, үндүү кино, аэроплан, радар, зымсыз телеграф бар. Мунун баарына адамдардын аң сезиминдеги өзгөрүүлөрдөн улам жол ачылган. Өзгөрүү өнүгүү куралы. Бул бир гана дүйнөлүк гана эмес, өздүк дагы мааниге тиешелүү. Өзгөрүүсүз бир дагы өнүгүү жок. Мейли ал ишкерлик болсун, мейли өндүрүш болсун, кыйроого учурайт. Жарандардын жогорку байгерчилигине негизделген айтылуу америкалык жашоо образы дагы дайымкы өзгөрүүлөрдүн арты менен ишке ашкан. Өзгөрүүлөр мыйзам, табияттын эң кебелбес өзөктөрүнүн бири. Ал болбосо цивилизация да болмок эмес. Эгер адам өзгөрүлбөсө, алар эмдигиче өз сокур туюмунун жетегинде жашаган айбанаттар менен бир деңгээлде болмок. Бир аты эволюция деп аталган өзгөрүү мыйзамдын арты менен адам акырындан жүрүп олтуруп, жаралгандыгы көнүмүш жүрүм-турумунан чыга албаган айбанаттардан жогору көтөрүлгөн. Ал акыл эсин ушунчалык өстүрдү дейсиң, адамдык узак жана катаал жолунда өзүн жаратты деп тооп кылган 30 000 кудайынан да ашып түштү. Адамзаттын бүткүл тарыхы өзгөрүүлөрдүн тизмегинен туруп, анын күмөнсүз далили катары кызмат кылат. Бир дагы тирүү жан 2 мүнөт катары менен жалгыз боло албайт. Болчу өзгөрүүлөр болбой койбойт. Ал тургай адамдын денеси, клеткаларын ар бир 7 жыл сайын алмашып турат. Дайымкы өзгөрүүлөр бул жараткандын адамды башка жаныбарлардан бөлүп көрсөтүүчү негизги ыкмасы болуп саналат. Өзгөрүүлөрдүн жардамы менен жашоо көнүмүштөрү, орногон адат салттар жана ой мүдөлөр дайыма жаңыланып турат. Шайкештикке алып келүүчү өз ара түшүнүүчүлүк түп тамырынан кайрадан түзүлөт. Анын үстүнө бул көрүнүш коркунуч жана физикалык оору жараткан көнүмүштүктөрдү жетектөөгө жардам берет. Өзгөрүү мыйзамынын жардамы менен ааламдын улуу тилегине шай келбеген адамзаттык адаттар маал-маалы менен согуштун, эпидемиянын, кургакчылыктын жана башка кырсыктардын көмөгү аркылуу жокко чыгарылып, адамдарды өз аңкоолугунун натыйжаларынан бошотуп, аларды нөлдөн баштоого мажбурлап турат. Ааламдык ойдун натыйжасында бул мыйзам жер жүзүндөгү баардык адамдарды теңдештирет жана ал тургай табият мыйзамын түшүнбөгөндөр менен ага ылайыкташа албагандарга да таралат. Өз оюңа айкалышпасаң курман болосуң деп эскертет жаратылыш.
Ар кандай коркунучтар, жол болбостуктар, көңүл калуулар жана тынчсыздануулар, булардын баары жабышып алган көнүмүштүктөрдөн адамды бошотуу үчүн керек. Бул терс тажрыйба менен кагылышуу аркылуу ал аракеттин жаңы түрлөрүн түшүнүп, үйрөнүп, аларды туура пайдаланууну өздөштүрүп, өнүгүүгө көмөк көрсөтө билиши керек. Билим берүүнүн негизги максаты жок эле дегенде мындай болушу керек. Адамдын акыл эсин өстүрүү үчүн ойготуп, ички өнүгүүгө шарт түзүшү зарыл. Дал ушул жагдай биздин акыл эс жараянындагы дайымкы өзгөрүүлөр аркылуу ачылууга, табигый түрдө өнүгүүгө мажбурлайт. Жеке адам ушундай жол менен өз дарыметин билет да, жеке көйгөйлөрүн чечүүнү үйрөнөт. Мындай теорияны жаратылыштын тилегине дал келгени мунун далили болуп саналат. Буга мындай көрүнөө факт жардам берет. Бардык мезгилдердин жана элдердин эң билимдүү адамдары турмуштун катаал мектебинен өтүшкөн. Алар өз интеллектуалдык кубатын колдонууга, өнүктүрүүгө иш жүзүндө мажбурланышкан. Өзгөрүү мыйзамы улуулукка эгедер билим булактарынын бири болуп саналат. Муну аңдаганда сен өзүңдү жана айлана чөйрөнү эң жакшы түшүнүп, эч качан өзгөрүүлөргө каршы чыкпай каласың. Силер көңүл тынчтыгы менен материалдык байлык алып келбеген көнүмүштөрдүн бузулушуна каршы чыкпай каласыңар. Жараткан өзүнө өзү ишенүүчүлүк, өзүн өзү ыраазы болуучулук, создуктуруучулук, коркоктук жана өзүн чектөөчүлүк сыяктуу адамдык кулкунөздү жактырбайт. Анткени ал өзү алып жүрүүсүнө өтө эле зор жоготууларды алып келет. Өзгөрүү мыйзамынын арты менен адамзаттын өнүгүүсү эч качан солгундабайт. Адам улуттук же ишкерлик өнүгүүсүн токтотор замат эптеп-септеп күн көрө баштаары менен эски көнүмүштөр менен жан дүйнөгө бекем орногондорду талкалаган сырдуу күч ишке киришет да, жаңы өстүрүү үчүн кыртыш даярдайт. Кыймыл аракетти өндүрүмдүү кылган ыкмаларды өздөштүрүүгө шарт түзөт. Өнүгүүгө кеткен жол дайыма өзгөрүүлөр менен башталат жана өзгөрүүлөр аркылуу өтөт. Ийкемдүүлүк же жашоо жагдайларына ыңгайлашуу чыныгы ийгиликчил адамдын башкы сапаттарынын бири. Бул дайымкы өзгөрүүлөр аркылуу өсүү мыйзамын үйрөнүүнүн бирден бир аргасы. Ford Motor Company өз өндүрүшүн чийки кыш менен курулган бир кабаттуу имараттан баштаган. Ал бара-бара дүйнөдөгү эң зор өндүрүштүк империя катары өсүп жетилип, 100 миңдеген адамдарды иш менен камсыз кылган. Анын негиздөөчүсү Генри Форд өндүрүштү башкаруу боюнча укмуштуудай шыгы бардыгына карабастан, ишкердигинде 2 жолу күйүп кете жаздаган. Анткени ал мезгилдин өтүшүнө жараша өзгөрө албаган, ийкемдүүлүк кылбаган. Анын көзү өткөндөн кийин иши небереси Фордко өткөн. Ал чоң атасына караганда алыс ойлой албаганы менен акыл ою ийкемдүү болчу. Бардык өзгөрүүлөргө даяр эле. Андыктан бир нече жылдан кийин чоң атасы өмүр бою түптөп өндүрүштүк империяны ар тарабынан алганда да, андан алда канча зор жана кубаттуу уюмга айландырган. Баш көтөрбөй эмгектенип, өндүрүштү башкарууда алдында жүргөн жаш жигит Форд автоунааларды долбоорлоодо жана үлгүлөөдө өзгөрүүлөргө каршы чыккан эмес, жаңычылыкты дайыма колдоп турган. Дал ушул ийкемдүүлүгү менен ал өндүрүштүк гений наамына бат эле татыган. Миңдеген жылдар бою чогулткан адамзаттык тажрыйба бизге мындай чакырык таштагансыйт. Ойлонгула, эс тарткыла, биротоло кул кылып, бир жолду кайра-кайра бастырып убара кыла элегинде эски адатыңардан баш тарткыла. Эгер силер ушул жашоодо алардан кутулгуңар келсе, анда өзгөрүү мыйзамын өздөштүргүлө жана дайыма ага жараша өнүккүлө. Жашоонун бардык жагдайлары өмүр тегирмениңерди айлантуучу дан. Өзүңөр каалагандай болбой калса, дайыма кейигендин, сана аркагандын жана корккондун ордуна аны кабыл алгыла, колдонгула, өзүңөр үчүн иштешине жол бергиле. Вирджиниянын тоолорунун арасында жашамал курактагы жубайлар жашачу. Көмүргө бай бул аймакка темир жол салынгандан баштап баасы өскөн, үйүн саткан аларга шаарга көчүп келишип, хан сарайга тете үй курушту. Бардык заманбап шарттар менен курулган жаңы үйдүн 3 жагында 3 ажатканасы бар эле. Антсе да үйдүн кожойкеси иш аягына чыгарыла электигин айтып, куруучуларга эмгек акысын төлөгөндөн баш тартпаспы? Эмнеси жакпай атат дейт прораб түшүнө албай. Эмнеси экенин өзүң жакшы билесиң. Сыртка ажаткана курбаптырсыңар деп жооп берет кемпир. Шаарда анын зарылдыгы жок да. Ансыз деле үйүңүздүн ичинде заманбап шарттары бар.
Үйүңүздүн ичинде 3 ажатканаңыз бар. Ага бекинип алып, эмне кааласаңыз жасай алсаңыз болот, деп таң калат прораб. Өмүр бою өзүмдүн ажатканамда отуруп, Sears and Roebuck окуу менен рахаттанчумун. Ал рахатымдан эми дагы баш тарта албайм. Ажаткананы курмайын, акчаңарды бербейм, деп кесе айтат кемпир. Ажаткана курулду. Аны кабыл алып жатып, айым дагы кыйкырды. Ажаткана даяр эмес экен. Менин ажатканамда 2 тешик бар болчу. Мында бир эле экен. Куруучулар кошумча дагы бир тешик жасап, ал тургай ысык жана муздак сууну киргизишти. Ошондой эле кемпир көнүмүшү боюнча Sears and Roebuck рахаттанып окуш үчүн телефон жана жарык менен да камсыздашты. Куруучулар өзлөрүнө канааттануу менен эски көнүмүштөрдү ушинтип өнүктүрүү аркылуу өзгөртүштү. Класстык аппараттар жаңы гана пайда болгон кезде аны орнотуу пайдалуу экенин соодагерлерге жасап чыгаруучулар түшүндүрө албай убарланышчу. Ал тургай соода агенттери да аларды жактыра беришпечү. Соодагерлер аппараттардын так эместигин айтып арызданышчу. Аппараттын кымбаттыгы жана тейлөөдө көп убакыт алганы чөнтөккө зыян келтирип жатканын айтышчу. Бирок өзгөрүүлөр мыйзамы алып жүрүп кеткенде баары жымсалданган. Азыркы кезде бир дагы чекене баада саткан акыл эстүү соодагер касса аппаратсыз иштебейт. Качан АКШ Конгресси федералдык кошумча банк системасын киргизгенде дээрлик баардык банкирлер иш ташташкан. Система түп тамырдан берки өзгөртүүлөрдү киргизери болжонуп жаткан. Ошондуктан көптөгөн ишкерлик жүргүзүүнүн көнүмүш адаттарынан талкалануусун каалашкан эмес. Ошентсе да кошумча банк системасы эч качан болуп көрбөгөндөй эң жакшы коргоо менен камсыздамак. Эгер азыркы банкирлерге аны жоюуну сунушташса, анда мурдагыдан да чоң каршылыктар жаралмак. Жараткан адамдарга жаныбарлардан жогору көтөрүлө ала турган жөндөмдү тартуулаган жана руханий падышачылыкка кирүүгө жол ачкан. Ал жерде өз тагдырын башкарса да болот. Ал жөндөмдүн эшигин ачуучу ачкыч өзгөрүүлөр мыйзамы. Адам өз жашоосунун сүрөтүн каалагандай тартып, ага жан киргизсе да болот. Бул үчүн жөн гана психологиялык маанайын жакшыга күйлөөсү керек. Өз жашоосун башкаруу кайталангыс мүмкүнчүлүк болуп саналат. Адамдан бөлүп алгыс, талаша алгыс жогору артыкчылыгы бар мындай жөндөм жараткандын адамзатка берген эң кымбат тартуусу. Баардык диктаторлор жана дареметтүү басып алуучулар келишет жана кетишет. Анткени ааламдык мыйзам боюнча адамзатты кулга айландыруу мүмкүн эмес. Бул ар бир адам эркиндикке, өз өмүрүн жолуна, ойлору менен аракетине өзү көзөмөл кылууга, ошондой эле бул дүйнөдөгү милдетин жөндөп аткарууга укугу бар ааламдын баарына жаралган үлгүнүн азыраак гана бөлүгү. Мына ошондуктан келечекти аныкташ үчүн өткөнгө көз жүгүрткөн философ адамдын эркиндигин чектеп, өзүн башкаруучу укугун чексиз көтөргөн Гитлер менен Сталинден коркпойт. Мындай диктаторлорду жана ага чейинки булар сыяктууларды өзүнүн эле тойбостугу, текеберлиги жана бийликке болгон сугалактыгы түбүнө жеткен. Анын үстүнө адамдын эркиндигин муунтуучу өкүмдарлар өзлөрү байкабастан адамдардын сенектик мезгилден чыгып жакшы жашоого жеткирүүгө өзгөрүүлөргө карай умтулуусуна шарт түзүшөт. Адам айлана чөйрө менен өз ара келишип жатканда өзгөрүүлөр түйшөлтпөстөн өтүп кете берет. Бирок ал өзгөрүүлөр мыйзамына каршылык кылаары менен табият чечкиндүү аракеттерге барат. Бул сүйүктүү адамдын өлүмү, катуу оору, ишкерликтеги жол болбостук же жумушту жоготуу болушу мүмкүн. Мындай окуялар адамдын кесибин алмаштырууга мажбурлайт жана бактысын келечектүү мүмкүнчүлүктөр күтүп турган башка тармакка сыноого түртөт. Эгер ал баштагы көнүмүштөрдөн баш тартпаган болсо, мынтип жолу болмок эмес. Ошондой эле өзгөрүү мыйзамы эволюциялык планда адамдан төмөн башка жандууларга да таасир этет. Бирок адам үчүн бул ааламдагы өз ордуна татыктуу болуп, өсүп жана өнүгүшү үчүн эң негизги мүмкүнчүлүк. Томас Эдисон биринчи кабылган кыйынчылык ал мектепке кирип окуй баштаганынан 3 ай өткөндө орун алды. Мугалим андан ата-энесине кат берип жиберген эле. Анда баланын окууга жараксыз экени жазылган болчу. Ал ошондон кийин мектепке кайтып барган жок. Туурасын айтканда, кадимки мектептен окубады. Мунун ордуна ал жашоонун катаал мектебинен өтүп, адамзаттын тарыхындагы эң улуу ойлоп табуучу болуп калды. Жөнөкөй мектеп анын улуу жетишкендиктерин багындыруусуна көбүрөөк жолтоо болмок. Жаратылыш качан бизге кыйынчылыктарды, ооруну, көңүл калууну, азапты, жол болбостукту жана жеңилүүнү жөнөткөндө эмне кылышты билет.
кийинки жагымсыздыктарга кабылганыңарда ушуну эстеп, бул билимди акылдуулук менен пайдалангыла. Корккондон, калтырагандан же аптыккандын ордуна мурдун шамалга тосуп, ар бир жагымсыз жагдайдан жарала турган тажрыйбадан пайда издегиле. Мен өз жашоомдо катаал өзгөрүүлөргө эч качан каршылык кылчу эмесмин. Бул аларга өз эрким менен кабылганыма же мага баш ийбеген кыйын кырдаалдыга учураганымдан көз каранды болбочу. Жасагандарымдын баары жөн гана башымдан өтүп жаткандыгын көзөмөлдөө аракети эле. Мен ушул артыкчылыктан пайдалангам. Өкүнүп өксүбөстөн, ар бир тажрыйбада сөзсүз камтылып турчу теңме-тең пайданын данын тынымсыз издегем. Азыр сиз окуп жаткан китеп тынымсыз түрдө жүрүп турган чечкиндүү өзгөрүүлөрдүн жыйынтыгы. Мага алардан толук 40 жыл бою өтүүгө туура келди. Алардын кээ бирлери менин эркимден тыш болуп өткөн, башкаларын өзүм жараткам. Бул алардын баары акыры келип жан дүйнө тынчтыгынын жана материалдык бардачылыктын жашыруун сырын ачууга жардам беришти. Мага Эндрю Карнеги жеке жетишкендиктеримин философиясын түзүүнү тапшырганда, мен бул ишке эптеп-септеп эле даяр болчумун. Чынын айтканда, сөздүктөн караганга чейин мен философия деген сөздүн маанисин түшүнгөн эмесмин. Эгер силер качандыр бир ишти нөлдөн баштап көргөн болсоңор, анда менин кандай абалда болгонумду түшүнөсүңөр. Карнеги мырзанын тапшырмасын ийгиликтүү аткарыш үчүн жөнөкөй өзгөрүү жетишсиз болмок. Иштин жүрүшүн толугу менен кайра иштеп чыгууга талап кылынып турган. Бул жагдай жакшылыкка болушу мүмкүн. Анткени жумшаган күч аракетимден алган сабагым улуу кереметтин ачылышына алып келип, бул китептин жазылышынын негизги шыктандыруучусу болуп калды. Ишимди түп тамырынан кайра түзүп чыгуу мага багынып берүү көнүмүшүнүн жеңип чыгуу көнүмүшүнө алмаштырышым керектигин каңкуулап жаткан. Акыры дал ушул көнүмүштү менин өзүм кыялданып жүргөндөрдүн баарын камтыган баарына шайкеш жашоого алып келди. Мен баш тартышым керек болгон көнүмүштүктөрдөн арасында төмөндөгүдөйлөрү да бар болчу. Биринчи, өзүңө өзүң ишенбегенден улам өзүңдү толук баалабоо көнүмүштөрү. Экинчи, негизги болуп саналган 7 коркунучка алдыруу. Анын ичинде оорулардан коркуу жана дене ооруксунуусу да бар. Үчүнчү, жакырчылык көнүмүштүгү, өзүңдү өзүң чектөө. Төртүнчү, акыл эсти машыктыруу аркылуу ага күч келтирүү, анын жардамы менен каалаганыңа жетүү. Бешинчи, татыктуу туруп таанылуудан баш тартуу жана жупуну ыраазычылыкка канааттануу көнүмүшү. Жетинчи, зарылдарды ала билүү жана ээлик кылуу укугу сыяктуу ар түрдүү түшүнүктөрдү чаташтыруу көнүмүшү. Сегизинчи, бир гана чынчыл жана чын жүрөктөн аракеттенген максаттардын эсебинен гана ийгиликке жетишилет деп эсептөө көнүмүшү. Тогузунчу, билимди бир гана мектептер менен жогорку окуу жайлардан алууга болот деп ойлоо көнүмүшү. Онунчу, бюджетти пландоону барк албоо, убакытты үнөмдөөнү ойлобоо көнүмүшү. 11-чи, алдыга койгон максатка жумшоонун ордуна убакытты болбогон нерселерге коротуу. 12-чи, чыдамсыздануу көнүмүшү. 13-чү, өзүңдүн материалдык эмес байлыгыңа кол шилтөө жана ыраазычылык келтирбөө көнүмүшү. 13-чү, керегиңе ашык оокат чогултуу көнүмүшү. 14-чү, бергенге караганда алган пайдалуу деп ойлоо көнүмүшү. 15-чи, акыркысы бирок мурункулардан кем эмес маанилүүсү, улуу керемет аркылуу кайсы максат болбосун жеткирген чексиз акылды четке кагуу көнүмүшү. Булар менин жашоомдо өзгөрүү мыйзамы кандай роль ойногондугун, жакшыга алмаштыруучу терс адаттарымды ачык көрсөткөн негизги мисалдарым гана. Эгер мен бул жаман адаттарымдан баш тартпасам, дүйнө ийгиликтин чыныгы философиясын алмак эмес, мен өзүм каалагандан да жогору турган бейгилгүүлүккө жетмек эмесмин. Качан мен өзүмдүн тажрыйбам тууралуу тактап айтып берип жатканымда, силердин кээ бир көнүмүшүңөрдүн кайра караштырып чыгып, алардан баш тартуу тууралуу ойлонууңарды үмүттөнөм. Эгер силер дүйнө менен толук шайкештикте өмүр сүргүңөр келсе, анда муну аткарышыңар керек. Жашооңордогу өзгөрүүлөр кандай чечкиндүүлүктө ишке ашылаарын өзүңөр гана чечесиңер. Бирок анын тизмесине өз ара шайкеш жашоо менен жан дүйнө тынчтыгына умтулууга тоскоол болгон 7 негизги коркунучту жеңүү сөзсүз кириши керек. 7 негизги коркунучка төмөндөгүлөр кирет. Биринчи, жакырчылыктан коркуу. Экинчи, сыныгуу коркунучу. Үчүнчү, илдетке чалдыгуу жана физикалык оору коркунучу. Төртүнчү, сүйүктүү адамын жоготуп алуу коркунучу. Бешинчи, эркиндиктен ажыроо коркунучу. Алтынчы, каарлык коркунучу.
7. Өлüm коркунучу. Кийинки бөлүмдөрдө силер жогорудагыдай ар түрдүү коркунучтарды башкаруу боюнча көрсөтмөлөрдү аласыңар. Бул үчүн ой жүгүртүүнүн жаңы түрүн колдонуп, аларды өнүктүрүп, мындай коркунучтарды ойготкон жогорудагы эски адаттардын ордуна колдонуу керек. Толук кандуу, татыктуу жашоого барчы багыт каягы менен кетпесин, 7 негизги коркунучту жеңүү силердин өзгөрүү тизмеңерде сөзсүз болушу керек. Мындай көрсөтмөлөр эч нерсе сурабасын, өзгөчө силердин бийлигиңерди эместерди талап кылбасын, дайыма оюңарда кармап жүрүшүңөр керек. Ооба, алардын өз баасы бар. Бирок аны төлөш ар бир адамдын колунан келет. Биз күнүмдүк көнүмүштөрүбүздөн арты менен кандай болсок ошондойбуз. Каякка жашасак ошол жердебиз. Алар толугу менен биздин бийлигибиздин алдында. Качан өзгөрүштү өзүбүз билебиз. Жөн гана ага каалообузду ойготушубуз керек. Адамдын негизги артыкчылыгы ушунда. Ал аркылуу өз жашоосунун үстүнөн толук көзөмөлдөй алат. Көнүмүштүктөр биздин ой жүгүртүүбүздүн арты менен жаралат. Ал эми ой жүгүртүү аркылуу жараткан бизге болуп жатканга көзөмөлдөөгө укук берет.